видит такое. Халага адырла, тоолиг адырлиг жойла, Германияны. Ол мишагран ичини. Мана, дахшат жойла. Тоғлары уйып, йол очкен мана. Ана тунел, поезд отады у тунелден. Кызык жойдан. Анака жойдан миң елде бир матты өтүшү мүмкүн. Ар ким ар кимен сыкмыды мына жойдан. Тор. Уттыз кырк. Дахшат. А тунел поезд йөрдү. Германия. Уттыз жетти. Кетоппа граничене элдик.